Район суд 12 жыл бергенден кейін кантип кайра 7 жылга акча беришти да. Как раз ошондо деген карындашым уже срочно үйлөнүп турмушка чыгып дейт. Потом ошо свадьбасына калыбына деп ошо $10,000 берди деген да. Апамчы. свадьбанын калыбына $10,000 берди. Потом ошол акчаны да полный эле тигиге бериптир да. Адвокатка, адвокатка эмне үчүн берди? Услугасынабы же? Ошо адвокат ошо айтыптыр, ошо сот менен силерге берем деп айтыптыр. Сиздин көрсөтмөңүз боюнча Сагын аттуу адвокатка гонорар катары башында $1000 берипсиз. Экспертизага деп келип чыгартылды. Дагы максатын сурабай 60,000 сом жана 80,000 сом алган дедиңиз. Айтыңызчы, максаты суралбай калган акчаларды адвокат каяка жумшашы мүмкүн эле? Башында айтканда мен эме кылып аракет кылам, силер менден менен мындай эметтен тажатма суроолорду бербегиле. Ошо мен айтканда эле ошол акчаны берип тургула деп айткам.